Мына ошентип салтанаттуу мааракебиздин жыйынтыктоочу бөлүмүнө келип жеттик. Бүгүнкү жакшылык иш чарабыздын үчүнчү блогу ачылды жана ачык деп жарыяланды. Кол чапсаңыздар, тойду улантабыз, туугандар. Сахнага чыга турчу инсандар эми Баямандын аяш ата, аяш апалары. Төлөгөн атам менен Дилбар апамдын классташтары, тең туштары, жоро жолдоштору жана ошондой эле кошуналары, келип коюңуздар бул жака. Жалпы аяш ата, аяш апалары. Конокко куш келипсиз, кудачагыз. Бийлеңиз, ырдасаңыз, кубанабыз. Жарк эткен айдай болуп, күндөй болуп жылмайып коюңузчу, суранабыз. Жарк эткен айдай болуп, күндөй болуп жылмайып коюңузчу, суранабыз. Ай, кудача кыз, биз менен качан болот тамашаңыз? Биз менен качан болот тамашаңыз? Байландым упузун ай чачыңызга. Чоң рахмат, баракелде. Кымбаттуу биздин ардактуу аяш ата, аяш апаларыбыз, микрофон сиздерде. Кимден баштайбыз? Жана бул жерде мына аяш атабыз сүйлөп берди эле, эми калганыбыз сүйлөйлү. Келиңиз, агай. Ассалому алейкум, бүгүнкү кеченин коноктору! Дилбар, бүгүнкү тоюң тойго улансын. Дилбар каякта жүрөт? Дилбар, биздин Дилбарыбыз, Дилбар, Дилбар деп коеюн. Биякта ким бар? Жок, Дилбар залда жок вообще. Дилбар келмейинче сүйлөшпөйбүз деп. Ким бар, айдап? Ай, Дилбар айдап эле ырдап баштады. Үйүңүздө ким бар айдап ырдап жибере жаздадык. Дилбар, мына бүгүн сенин кубанычтуу күнүң. Ошол кубанычтуу күнүңө биз күбө болуп жүрө берели. Дилбар, бүгүн бакчаңарга куш конду, бактылуу үйгө туш болду. Кушуңардын боосу бек болсун, эки жаштын ордосу чеп болсун. Жараткан эки жашты колдосун, дайыма экөөнүн жолу ачык болсун. Ылайым ушул эки жаштын тукуму өсүп эл болсун, келечеги кең болсун, бабалардын жолун жолдосун. Жараткан дайыма эки жашты колдосун. Эми эки жашка, Баяман, Айзат, мен силерге кааларым: аталарга, энелерге, туугандарга мээримиңерди чачкыла, ырыс, бакыт, ынтымакка эшиктерди ачкыла, жалкоолуктан, жамандыктан качкыла, эмгек менен байлык, дөөлөт тапкыла. Ылайым экөөңөр бактылуу жашап, карыганча кол кармашып баскыла. Рахмат. Кошуналарга берет экен же аяштан? Улантабыз, келиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор! Дилбар, Азат, эки жаш. Бүгүнкү ушундай кубанычтуу күндө баарыбыз ушул жерде мына эки жаштын аркасы менен жыйналып отурабыз. Байтан бери ушул жерде биздин алдыбызда чыккан, сүйлөгөн адамдардын баары жакшы тилектерди, жакшы ойлорду, жакшы дубаларды айтышып атат. Жетинин бири кыдыр дейт. Ошол дубалардын баары толугу менен мына эки жашка арналсын. Ушулардын бактысы башынан ашкан кенен, чонон, абдан жакшылыктуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кең болсун. Дайыма ушундай жакшынакай тойлордун үстүндө жүрүшсүн, өмүрлөрү узун болсун. Анан энди Дилбар, Азат, мына апакең бүгүн, тайкем бул жерде тирүү болгондо, тайкем экөөбүз бул жерде жакалашып мындай болуп турбайт элек, давно уже бири бирибизди бирибиз сүйрөп кала турган мезгилге келип калат элек. Энди ал кишинин жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. 10 жыл бирге окуду элем тайкем менен жакалашып жүрүп. Андан кийин дагы мына көз өткөнчө бирге жүрүп, бирге туруп, бирге күлүп, бир данды бөлүшүп жеп жүрдүк тайкем менен кошулуп. Энди мына Дилбар, могу балдардын ушундай үлпөт тоюн берип, биринен кийин бирин үйлөнтүп, неберелерди өстүрүп, чоңойтуп, ошолорду садикке сүйрөп, мектепке сүйрөп жүргөн сага таазим, башыбызды ийебиз. Сен бул үйдө тайкемдин аркасында эркек дагы, аял дагы, ошол үйдө, ошол үйдүн башкаруучусу дагы, баары сен болуп калдың. Алтыным, өмүрүң узун болсун. Бала чакаң менен, небере чөбөрөлөрүң менен дайым ушинтип ойноп күлүп өсүп өнө бер, көбөйө бер. Дайыма жайган дасторконуң мындан да кенен болуп, күткөн досторуң будан да кенен болуп, Алла Таалам сага нурун чача берсин. Оомийин. Чоң рахмат. Бул жактан эми бирөөбүз сүйлөп коелу. Дилбар, төкөм экөөбүз сени эң биринчи үйгө келин кылып алып келгенде өзүбүз алып келдик элек. Мынакей, ушунча балалуу чакалуу болдуң, очар башар болдуң. Алган келиндериң өзүң тартсын, өзүң жолуң жолдосун, аман болсун, бар болсун. Мен айтарым ошо, Кудайым дайыма колдоп турсун. Дүйнө жүзүндө мусулман элине тынччылык берсин, мусулман эл ичинде кыргыз элине тынччылык берсин, кыргыз элинде эл башчыларга, падышага ыйман берсин, кыргыз элинин тилеген тилектерин, ойлогон ой максаттарына жеткирсин, кыргыз элинин эки дүйнөнүн бактылуулугун берип, ажылык сапарлардан насип этсин, айтпай келген азаптардан, бөөдө кырстардан, аламаттардан сактасын, сыноого жиберген оору суктоо тумоо бучкактардан сактасын, сыноого жиберген оору суктоо тумоо бучкактарын өзүнүн шыпаасы менен чыгарып кетсин Жараткан Алла. Дин исламга бекем кубат берсин, исламга кубат берсин. Ушул эки жашка айтарым, бак берсин, баш берсин, узун өмүр, жаш берсин, бактылуу таалайлуу болсун, тилектерине жетсин, эч нерседен кем болбосун, эки дүйнө бактылуулугун берсин. Дилбар, ушулардын курмандан жаткан энебиздей энеси болуп жүрө бер, аман бол, бар бол. Балдардын баарын мына жаман эмес өстүрүп келатасың, жакшы. Энебизге таазим менен, баардыгына дагы. Алла ушунча жаш берди, сүйгөн пендеге, энеме ушунчалык жаш берип атат. Ошо энебизге дагы классташтардын атынан приз берип коелук. Ошол, рахмат. Өзүңүз. Улуу урматтуу куда кудагыйлар, биз Төлөгөндүн классташы болобуз. Дагы бир ирет таазим этип, колдоо куралы. Колдогубуз бар, куда кудагыйлар, колдогубуз бар, колдогубуз бар. Эмне дейбиз? Бири кем дүйнө деген ушул экен, Төлөгөн болсо жакшы болмок экен. Бири кем дүйнө деген ушул экен. Энди айта берсек, сөз көп. Эки жашка кааларыбыз бактылуу болсун, жыттаганы Таластын арчасы болсун, кармаганы Американын акчасы болсун. Хан Бакайга улан Манас арбактары колдосун, Алла Таалам өмүрүңөргө береке берсин. Чоң рахмат, баракелде. Урматтуу тамада, биз сизден баягы бир чети суранабыз. Бир чети мынабу ушул жерде тургандардын бүтү кымбат, эң жакын достору, Ооба, билип турам, ии. аяш аталары, ошо эки ашуу ашып Таластан келип атабыз. Себеби дегенде, Төлөгөн менен ушу бала кезден эч бир жолдоштук нерсени билбеген убакта жолдош болгонбуз. Анан айта турган сөз, урматтуу ноокаттык кудалар, силерден башыбызды ийип, кулдугубуз бар деп айтсак болот. Мисалычы, айта турган сөз, эки жаш бактылуу болсун, эки жаштын жолу шыдыр болсун, асманы ачык болсун, Ала тоодой бийик, ак калпактары башынан түшпөгөн, Таластын таза суусундай тунук болсун. Дилбар, айта турган сөз, сизге эки мына балдарды өстүрүп атасың, Азат жанында, мынакей Төлөгөндүн ордун басып, ушул жерде улуу кан куда болуп туруп атат. Ушул Дилбардын үй бүлөсүнө ийгилик. Дайыма чың ден соолук, өмүрү узун болуп, ушунун жакшы ыракатын көрсүн. Дайыма жакшылыктын үстүндө, туугандардын, достордун арасында. Ушунча канча адамдарды күтүп атат. Ушулардын бүттүгү мейман дос. Бүгүн барбыз, эртең жокпуз, бирок көзүбүздүн тирүүбүздө биздин өзүбүздүн батабызды берелик. Ушулар ыймандуу болсун, бактылуу болсун деген эле кеп. Урматтуу тамада, айта турган сөз, мен эмне дейм, Төлөгөн ат жалынына дайыма мейман күткөн, дос күткөн, ылдыйды дагы ылдый дебей, өйдөнү да өйдө дебей, бүттүгүн тең алып жүргөн жигит болчу. Мен айта турган сөзүм ушул: биз, жолдоштор, эч качан жүрөгүбүздөн ал кишини чыгарбайбыз. И мыногу Дилбар менен дагы, балдары менен дагы аяш ата болуп, аяш апа болуп, бул жерде бир туугандар туруп атат. Ушулардын бүттүгү биз ылдый болуп таазим этебиз. Ушулардын бүттүгүнө бойго жеткизип, үйлөндүрүп, жайландырып, мына Азат, мындай карап турганда, ата ордуна ата деп атабыз жаначылап. Ушулардын бүттүгүнө бел болуп, апасына дайыма баягы өйдө көтөрүп, бийик болуп атат. Ушу аска тоодой бийик болуп, үй бүлөдө дайыма тынччык болсун. Дилбар, өмүрүң узун болсун, эч нерседен кем болбой, дайыма биздин жолдоштук, аяш аталык, биз милдетибизди аткарып жүрө беребиз. Биз кандай көрсөк Төлөгөндү, сени ошондой көрөбүз. Ашык болсо ашык, кем эч качан көрбөйбүз, туугандар. Анан, тамада, уруксат берсеңер, бул жердегилердин сүйлөй тургандары бар. Убакытты ченеп, тигиндей мындай кылбай сүйлөйм дегендер сүйлөсүн, эгер туура түшүнсөңүз. Чоң рахмат, баракелде. Айтылган ак тилек, ак баталардын баардыгы кабыл болсун, ардактуу аталар, апалар. Эми албетте, ооба, апалардан бир өкүл сүйлөп койсун, анан ошо менен жыйынтыктайлы. Мен, туугандар, сүйлөтөйүн эле деп атам, бирок 12 болуп кеткен атат. Ошону эске алалы. 12 болгондо чыккыла деп баштайт кафе, ошону эске алабыз. Урматтуу бүгүнкү коноктор, бүгүнкү эки баланын үйлөнүү тою куттуу болсун. Дилбардын кандай экенин мына ушул жерден эле, стөлдөн көрүнүп атат. Айланайын Азат, атаң ордуна ата болуп атасың, оңой эмес. Биздин деле жүрөгүбүздөн эч качан Төлөгөн кетпейт. Төлөгөн биздин жашообузда жашап жүрөт. Төлөгөндүн тону жерде калган жок. Мына, айланайын, үч баласы үч жагыңан ирек болуп, терек болуп атат. Муну Кудайдын мунусуна миң мерте шүгүр. Балдарыңдын ийгилиги өркүндөп өсө берсин. Эки бала эң эле жери, бул эки бала ынтымактуу болсо, баары болот. Силердин ынтымагыңар биздин ынтымак. Эки куда таттуу болгула, миң жылдык болгула, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Ар дайым ушундай дасторконуң жакшылыкта жайылсын, бар болгун. Баарыбыз Кудайдын колундабыз, баарыбыз аман бололук. Анан ушу келин балага арнап бир бата ырым бар, ошону ырдап коеюн. Биринчи сүрөткө түшүп алалы азыр. Ай. Биринчи сүрөткө түшүп алалы, келиңиздер, жакын жанаша туруп, андан соң ырдап коюшат. Канакей, эстеликке сүрөткө түшүп коюңуздар. Кошуналардан бир өкүл, келиңиздер. Саламатсыңарбы, бүгүнкү тойдун күбөлөрү, коноктору, алыстан жакындан келгендер, баарыңар алыстан ат келдиңер. Ушу жолуңар шыдыр болсун, аман эсен келдиңер, эми аман эсен жетип алгыла баарыңар тең. Мына эртеден бери ушунча жакшы сөздөр айтылып атат. Ошол сөздөрдүн баары жогу Кудай, адамдын оозунда болсо, Алланын кулагында дейт. Ушул сөздүн баары Кудай Таалам кабыл кылсын ушу эки жашка. Анан Төлөгөн, Төлөгөн деп атасыңар. Чынында, ооба, Төлөгөн бизге кошуна, аябай жакшы жигит болчу. Төлөгөндүн эми жаткан жери жайлуу болсун. Эми бул Алланын салган эмеси, актыгы экен. Ошону баарыбыздын башыбызда бар. Анан ошо Төлөгөндөн ашык, баягы илгерки сөз бар: атага, атадан кийинки бала, артада орто, атага тең бала, атадан артык бала дейт. Мына атадан артык болуп, Аскат ушу мына бизге кошунабыз, мындай билебиз, биз кошуна катары атадан артык милдетин аткарып атат атасынын. Биз ошон үчүн сыймыктанабыз. Анан Дилбар, ушу алган бүлөңөр силерге кут болсун, досум. Ошо келиниңе иман берсин. Баяман экөөнүн тамызган оту өчпөсүн, түндүгү бийик болсун, фундаменти бекем болсун, керегеси кең болсун, уугу учтуу болсун, уулуң күчтүү болсун. Анан ошондой эле дагы айтарым, досум сага ден соолук берсин. Мына баятан бери айтып атат, сен чындыгында жакшы аялсың. Эшикке кирсең аял, эркек болдуң, үйгө кирсең аял болдуң. Ошо баардык милдетти аткарып атасың. Ушу милдетиң, сен ушу күчтүү экенсиң. Кудайга шүгүр, бизге кошуна болуп кирип чыгып баары жөн. Баягы алыскы туугандан жакын кошуна дейт, байкап отурабыз сени, биз билебиз. Анан ушу күчүңөн тайба. Сага дөөлөттүү, бактылуу карылык болсун, балдарыңа өмүр берсин, ден соолук чың болсун. Ушу аман бол, досум, дайыма. Ушу биз дагы сүйүнүп атабыз, ушу биздин кошунабызга бир бүлө келди, биздин айылыбызга бир фундамент пайда болду деп. Кудай буюрса, келин имандуу, жакшы келиндерден болсун. Ушу биздин кошуналардын айткан сөзү. Чоң рахмат. Эми сүрөткө түшөт экенбиз, кана, келиңиздер. Менин жаным элден такыр башкача, күлгөндөрү аруу, тунук, таптаза. Сени сүйөм чын дилимден, садагам. Менден бөлөк сага эч ким жакпаса, жакпаса. Жок, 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 сени бербейм эч кимге. Бар, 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 бар жүрөгүмдө бирдеме. Кызганамын сени, жаным, башкадан. Көргүм келбейт мен жанымда башка адам, башка адам. Ашыгамын, жаным, сенин өзүңө. Тартынбастан сен карадың көзүмө. Сүрдөнгөндөн сөз таба албай ичиммен турамын мен, келе албай өзүмө, өзүмө. Жок, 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 сени бербейм эч кимге. Бар, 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 бар жүрөгүмдө бирдеме. Кызганамын сени, жаным, башкадан. Көргүм келбейт мен жанымда башка адам, башка адам. Сен билесиң мени, кайгырбагын деги, түшүнөрсүң бир күнү. Конок сезимимди, таза мамилемди. Урматтуу туугандар, эмесе биздин мына жогорудагы апабыз Аяш ата, Аяш апалар дасторкон чегинен орун алгычы атайын ырыс аттарды жазып келген экен, окуп бериңиз, канакей. Келин келди келишимдүү, гүлгө окшош, көпкө күттүк, саат өтпөй, күн өтпөй. Келиниме ыйман берсе, ыйман берсе болгону, ата эненин актаса экен үмүтүн. Келиниме ыйман берсе, ыйман берсе болгону, актаса экен кайнененин үмүтүн. Тапты уулум татынакай колукту, таалайына бир периште жолукту. Арнап койгон аппак шайы жолугун, ак батасын алышсын. Кел, кудалар, кел, туугандар, келгиле. Келип көңүл ачалы. Бүгүн тойдо, эй, туугандар, омин деп бата берип койгула. Омин деп, омин деп, эки жашка бата тилеп койгула. Бул кайненени сыйлай жүрсүн, эки жаш бар болгула, бай болгула, баарыңыздарга жакшылык. Алтыным Төлөгөндү жок детпей ушул даражага жеткизип атат. Балдарыңдын жакшылыгын көр, дайыма биз менен бирге бол. Боюңар той кылабыз. Чоң рахмат, рахмат. Кана, эми орун алып коюңуздар. Келе, жигиттер, ыкчамыраак тарта калыңыздар. Кымбаттуу айымдар жана мырзалар, үчүнчү бөлүк дегенде көз алдыбызга эмне келет? Албетте, жесең тишке кирген, уктасаң түшкө кирген, кадимки биздин сый тамак, төш кагып мактанып айткан беш бармак көз алдыбызга элестейт эмеспи? Алдыңыздарда эт, беш бармак жана ууча. Тосуп алыңыздар. Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман, эй, жаңы муң баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл бабушун угуп, тыңдап, жүрөктү кадырын туюп барктанам мен. Өчпөй жыл өтсүн, кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам, эй. Таштай изи калган кыргызымдын. Бириң кеттиң алыска, бириң жетип жылдызга, бириң жарап намыска, бири бириңден калышпа. Арнаган ганаң, эй, жериме чындап өчпөс эмгекти. Батырлар ганаң, эй, байыртан куруп тынчтык элдешти. Намысын бийик сактаган эл кадырын туюп барктанам мен. Кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген. Чоң рахмат, урматтуу туугандар. Эми азыр мен алдыңыздарга Баяман менен Айзатты чакырамын. Келгиле бул жака, себеби эттин аркасында даярдап койгон жаштардын кабат кабат десерт торту бар экен. Азыр торт кесебиз. Бул жака тортту алып чыгып бериңиздер. Эки жашыбыздын жашоосунун алгачкы кадамдары ар дайым торттой таттуу башталсын деген жакшы таризде эки жаш бычакты чогуу бирге колго алып, ушул турган кабат торттун каалаган жеринен чоң кылып эки кесим торт кесип берүүңүздөрдү суранабыз. I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. This all or nothing Тортты колго алабыз. got me sleeping without. Кызматкерлерге рахмат, тортду алып кетсеңиздер болот. Now I need somebody to know. Урматтуу меймандар, ушул жерден эки жаш экөө бири бирин карап, бири бирине сый урмат көргөзүп, бири бирине романтика тартуулап, торт беришет. Сиздер сырттан суктануу менен карап, кол чаап турсаңыздар болот. Fire, fire, would normally kiss. Ах, Баяман, торт жактыбы? Жакты. Айзат, дагы бериңиз. We're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. Баяман, торт жактыбы? Жакты. Айзат, дагы бериңиз. Баяман, жактыбы? Жакты деп жей берем да мен. Дагы бериңиз. On fire. It's fire, fire. Баяман курсак ачкан окшойт. Баяман, жактыбы? Жок. Fight, we fight like Урматтуу меймандар, we love and Айзат, эркек кишинин көңүлү бул ар дайым ашказандан башталат дейт. Эгерде сиз жолдошуңуздун көңүлүн алгыңыз келсе, Баяман жумуштан чарчап келгенде ар түркүн тамактар менен тосуп алышыңыз абзел болот экен. Баямандын оозун тындырбай тамак эле бере берсеңиз, көңүлүн алган болосуз. Урматтуу меймандар, азыр ар бириңиздердин алдыңыздарга бирден кесим торт барат. Мен дагы ушундай уулумду үйлөйүн деп, мен дагы ушундай элден бата алайын деп, торттон ооз тийип койсоңуздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, кол чабуулар. Ал эми эки жаш ушул жерде калыңыздар. Эмби? Алгачкы күндөн таанышкан, бакыт табышкан, сүйүнүп атка. Эки жаш, рахмат, ыраазычылык билдиребиз, орун алсаңыздар болот. Кымбаттуу туугандар, меймандар жана мен жээндер деп дагы бирге чакырганда чыкпай калышкан экен. Мүмкүн болсо, бул жака чыгып койсоңуздар. Куттубек жээн баштаган жалпы жээндер, келип коюңуздар кана сахнага. Каалоо тилекке эт үстүндө чыгып, жакшы ак батаңыздарды жаштарга арнаңыздар. Сахнадан күтөбүз сиздерди. Таалай ага, Каныбек ага, мына ушул инсандар баштаган. Кана, келиңиздер. Бөлөнгөнсүң, бөлөнгөнсүң, ак бешикке ыңаллап, тай тай бастың, кас кас бастың, көлөкөңдү кубалап. Күндөр өттү, мезгил өттү, бой жетилдиң сарындагы үйгө бастың, көчө бастың, бойдокчулук уланат күндөрүңдү. Жана ошондой эле сахнага чакырамын Баямандын аяш байкелери, Азат акемдин достору, аяштары, келип коюңуздар. Бир аяттын таасири менен суу ташысам минип водовоз, суу ташысам минип водовоз. Кор болгонсуң, зор болгонсуң, жакшы өлсө камчылайт. Муш бергенсиң, муш жегенсиң, кээде көжө. Келиңиздер, байкелер. Ач болгонсуң, ток болгонсуң, өйдө ылдый болот да. Шоктолгонсуң, токтолгонсуң, эми жаша. Чоң рахмат. Бул жагына өтүп алыңыздар, канакей. Рахмат. Анда микрофон сиздерде, ага, келиңиз. Кубанычбек бай, мен видеодон бирдемени көргөм да, сен айылга барып атаң менен неметип атканчы. Анан ошол киши айылга кетип калбадыбы? Анан мындай да, азыркы заманда тамадалар кичине башка жака алып баратасыңар да. Мен кичине замечание кылып коеюн деп атам. Эл деген мына жерге батасын берейин деп келип атат. Жанагындай оюндар, немелер керек, бирок ал убакыт кенен чөнөн болгондо, сен той бергенде башынан аягына чейин оюн кылып койсоң болот да. Анан кийин бүгүн айта турган сөз эми, тайжа, подожди. Анан кийин, тайжа, той куттуу болсун, келинибиз куттуу болсун, ноокаттык кудалар бизге куттуу болуп, 1000 жылдык кудалардан болот. Азат, жана сен башында баштадың, Төлөгөн тайкени эскерип, ошол кишинин арбагын козгоп, Төлөгөн тайкем өзүнчө бир мына жердеги кишилердин 90%и билет болуш керек ал киши кандай жүргөнүн, ал кишинин өзүнүн көкүрөгү каякта экенин. Арбагы ыраазы болсун тайкемдин. Илгери Кулалы тайкем, тайжа, айтчу эле: «Менин бир эле карындашым бар, Шарапат», — депчи. Мен бүгүн Шарапаттын кеткенин деп ойлоп калдым да. Анан кийин ошол Шарапат апамдын мындай бир ырлары бар эле, ошону мен бир эки ооз сөз айтып койсом, апамдын эскерип, Кулалы тайкемди эскерип дегендейчи. Анан Баяман ким экен күнү батпаган, ким экен таңы атпаган? Турмуштун жолу тайкы жол, туяк жок жаза баспаган. Адамдык жолдон адашпа, асты адашсаң, адаш башкадан. Өмүрү кабак түйбөгөн, өкүнүп бир да күйбөгөн, өз эрки менен тайраңдап ким өткөн экен дүйнөдөн? Оңбогон кырсык далайдын оң жолдон бура сүйрөгөн. Түгөнбөс турмуш жолуна ким кетип, кимдер келбеген? Түгөлдөп баардын айталгыс түрдүүлөр чыгат пендеден, баардыгын бирдей койнуна батырып турган жергенен. Үмүт да келер күтпөгөн бир күнү, күлкү да болоор бүтпөгөн. Бар бекен ошол буйрукка баш ийип, тизе бүкпөгөн? Жаңылса, кайра оңолот, жашоодон күдөр үзбөгөн. Илгертен эле эр жигит ирисин өзү түздөгөн деп апам айтып жүрчү эле да. Анан Байман, сенин атыңды жана бул жердеги Аяш ата, немелер айтып кетти. Баяманды ушу сен бир баатыр, кыргыздын бир бурчун көтөрө турган балдардан деп, тайкемдин эң кичүү эркесисиң, кичүү туягысың. Ушул намысты баягы бир алакандай курсак тоет, бирок жана эки элге көпүрө боло турган, кыргыздын бир капшытын көтөрө турган балдардан болушуңа биз тилектешпиз. Мен ага 100% ишенем да. Кудайдын көзү ар бир нерсеге түз. Биз өзүбүз бузулбасак, адам баласынын немеси, турмушу эч качан бузулбайт. Анан кийин мыногу Айзат келин экөөңөр кармашкан колуңар бекем болсун. Силер биздин оорун колунан, колубуздан алып, жеңилин жерден ала турган жаштардан болгула. Мына тайэжемдин кызматын, тайэжемдин силерге кылган камтордугун баардыгын көңүлүн оорутпай, жанагы Сооронбек байке айтты го, түшкө чейин уктабай, күн чыкканча деп, ошонун баарын аткарат деп ойлойм. Мына даже мына тайэжемдин бир өзүбүздүн орус келинибиз бар. Келинибиз каякта тур? Туруп койсоң. Мына ушул келинибиз, мына кайната менен кайненени багып аткан ушул киши. Мына азыр барсаң, жүгүнүп, кыргыздын анча мынча келиндери жүгүнбөй калды. Бул келинибиз барып жүгүнүп, кыргызча баарын, түшүбүздүн баарын жооруп, ушул сен ушуңан жазба, аман эсен көз жарып ал сен дагы. Азат, сен дагы мына тайкемдин ордун жана тайкем жөнүндө бир жүрөктү козгой турган, жүрөктү немете турган бир жакшы сөздөрдү айттың. Ушул сөздөрдүн баары кабыл болсун. Атанын ардына ата бол. Баягы акылсыз. 30 жашында жаш болот, акылдуу 15 жашында баш болот дейт. Мына тайкемди жоктотпой, тайкемдин ордунун неметип, мына ушунча кишинин баарын тосуп, ушул элдин батасын алам деп атсың. Ушу бүгүнкү баталардын баары, тайжа, кабыл болсун. Ушу эки жаштын биз жакшылыгынан эле күбө болуп жүрө берели, той кылбасын. Рахмат. Урматтуу коноктор, тоюңар той кылансын. Дилбар тайжеңе, Азат тайке, эки жаш бактылуу болсун. Баяман, Айзат экөөңөр бактылуу болгула, кармашкан колуңар бекем болсун, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун, алдыңарды мал бассын, аркаңарды бала бассын. Мен силерге айтарым: асман айдын актыгын, ак асмандын көктүгүн, арчанын өмүрүн, баланын көңүлүн, жигиттин намысын, сөздүн калысын, Манастын эрдигин, пейилдин кеңдигин, Бакайдын батасын, турмуштун тазасын каалайм. Бактылуу болгула, каалайындар. Чоң рахмат, айтканыңыздар келсин. Эми бул жерден биздин Азат акебиздин досторунан эки өкүл сүйлөп койсун. Кимге сунам? Келиңиз. Ассалам алейкум, бүгүнкү келген коноктор, куда кудагыйлар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Эң биринчиден, аяшпа, ушул үй бүлөнү тааныгандан бери досторубуз арасында ушундай сөз бар да: Азаттын үйүнө келсек, чын тууганчылык, чын үй бүлө мамиле кандай болуш керек экенин биз ошол жерден көрөбүз да. Барган сайын үлгү алып, сыйларын көрүп, биз буларга тууган катары, дос катары болгонубузга биз бактылуубуз. Аяшпамдын ушул күнгө чейин канча көрүп жүргөм, бир гана күлүп жайнап жүргөнүн көрдүм да. Кандай сөз болбосо, ар дайым күлүп жайнап жүрөт. Апчемдер, жездемдер, баарын биз чын жүрөктөн сыйлайбыз. Биздин артыбызда аябай көп, көптөгөн Азаттын достору, коллегалар, көп кишилер бар да. Мен алардын атынан чын жүрөгүмдөн айта алам: биз бул үй бүлөнү сыйлайбыз. Азатты дос катары, тууган катары, ар дайым кандай окуя болбосун, ар дайым биздин жаныбызда, алыста жүрсө деле, ар дайым байланышта болуп жүрөт. Баяман иним, аябай сыйлайбыз силерди. Силерге ушул дүйнөдө баардык жакшылыктарды биз өзүбүзгө эмне кааласак, силердин ушу жаңы куруп жаткан үй бүлөлөргө чын жүрөктөн каалайбыз. Жашоодо ар кандай сыноолор болот. Азыр кандай туруп ушу колуңар кармашкан болсо, ар бир сыноону, ар бир тепкичти ушундай чогуу өтүп, колуңар кармашкандар ар дайым бекем болуп, көп балалуу болгула, көп чакалуу болгула, ата эненин сыйын көргүлө, өмүрлүү болгула. Ушул ар дайым кандай болсо, ушуну улап жүргүлө. Анткени биз дос катары, биз ар дайым ушул үй бүлө менен сыймыктанабыз да. Чын жүрөктөн кандай келбесек, биздин жүрөгүбүз таза. Анткени бул үйгө аттаган сайын өзүбүздү үйгө келгендей эле сезебиз да. Бир тууганым апамдай отургандай эле отуруп, күлүп жайнап, эч качан бир да мындай күн болгон жок, биз ойлонуп же сомнение. Ар дайым таза жүрүп, ар дайым ушу күлүп жайнап, ушу досум чакырса экен деп көп жылдан бери чогуу жүрүп, эки дүйнөнүн бактылуу баардык үй бүлөңүздөр Алла Таалам берсин, өмүрлүү болуңуздар. Кошулабызбы? Келиңиз, Турдакун байке, сиз жыйынтыктап коюңуз. Урматтуу Аяш апа, дагы бир жолу тоюңуз куттуу болсун. Мен жанатан бери эстеп, бул Азаттын же Аскаттын же Баямандын кыйындыгын булардан эмес, мен сизден көрдүм. Себеби арабтарда жакшы сөз бар: «Вараа кулли азимин имраа», ар бир улуу инсан аркасында аял зат турат дейт. Александр Македонский кичинекей кезинде, төрөлгөн кезде күнүндө апасы: «Уулум, тур, сени дүйнө аалам күтүп турат», — деп ойготуш экен да. Ошондуктан мен ойлойм, бул биздин бүгүнкү Баямандын ийгилиги, баардык деги эле болуп аткан ийгиликтердин баардыгы сиздин күчүңүз менен болуп атат. Бекем ден соолук берсин. Анан Баяманга эки дүйнөлүк бакыт карайбыз. Жана пайгамбарыбыз айткандай, «Ад-дуния матаун ва хайру матаихал марату солиха» деп айткан. Жашоо адамзатына берилген белек болсо, ошол белектердин эң мыктысы, эң жакшысы адеп ахлактуу аял заты деп айткан экен. Мен ойлойм, Баяман эң мыкты белекке ээ болду деп, Алладан болгон белекке ээ болду деп ишенебиз. Бактылуу болгула, аман болгула, бар болгула. Өзгөчө каалоо тилек болду. Урматтуу тамада, кечирип коюңуз. Мен дагы бир үйдүн кенжеси болом. Анан баягы бүгүнкү көптөгөн сөздөр айтылды. Урматтуу туугандар, ассалому алейкум. Баяман, Айзат, кушпагыңар бекем болсун. Бүгүнкү бүт айтылган сөздөр орундалып, бүт тилектер, максаттар өзүнүн ар бир адамдын жүрөгүндө орун таап, Алла Таалам кабыл кылсын. Анан биз да Таластан болгондон кийин мен ушу Баяман тайкеме Бакай атанын батасын берип коеюн дедим эле. Уруксат болсо, баарыңар алакан жайып койсоңор. Айтулуу шумкар көздүү бол, адам таппас сөздүү бол, байсалдуу, артың үзүлбөс, бак баштаган көчтүү бол, кичүүгө өмүр кешик бол, улууга өмүр жетик бол, аккан суунун шаары бол, балбандардын аалы бол, оорулууга дары бол, опол тоодой каары бол, кыдыр болсун күн, кыдыр болсун жолдошуң, кыйын күн башта болбосун. Ыйык тут Баяман менен Айзаттын тоюн, оомин, Кудай өзү колдосун дейт. Рахмат. Чоң рахмат, баракелде, сүрөткө түшүп коюңуздар. Сезимде кири жок секелегим, сенин келет колуңдан жетелегим. Сездире албай жүрөмүн, сездире албай, эй, сезим оту жүрөктө өчө элегим. Токтоло элек мүнөзүм бозторгоюң, тура албайсың жанымда шоктонбоюн. Тура түшүн, кара көз, тура түшүн сен. Чоң рахмат. Эми, туугандар, жаштын тилегин берет. Кечебиздин соңку, акыркы каалоо тилегине кезек берели. Тосуп алыңыздар. Баяман менен Айзаттын достору, молодежь, жаштары, бир энергичный бийлеп чыгыңыздарчы, чоңойтчу музыка. Молодежь, жаштар, тоюбуздун акыркы каалоо тилеги. Ines is manya manya. Oh yeah, make you ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah. Everybody ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah. This one na Sara Sara. The beat is tarantana. It go make you manya manya. Ines is manya manya. This is for people. Жана ошондой эле Айзаттын бул жерде бир туугандары бар, эжесинде белек бар экен, келиңиздер бул жака. Nandi Kalanya, it go make you feel better. This can take away palaba. This can take Айзаттын бир туугандары, келе койгула кана бул жака. you Niger. Oh yeah, let's go to Kenya, Rwanda and Tanzania. Togo, Cameroon, Niger, Ghana, Southern Sudan. Oh yeah, make you ricotta, ricotta, mama. Чоң рахмат. Ricotta, hey. Кымбаттуу жигиттери, кыздары, мен сиздерге сөз берер алдында биринчи комплимент айткым келип атат. Мына ушул столдо отурган молодежь, бүгүнкү мен сыртка чыкканда мага бир канча инсан айтып атты, мындай той шаңдуу өтүп атат депчи. Анан мен айтып атам, бул шаңдуу тойдун аркасында Баямандын достору турат деп. Бүгүнкү тойдун чын эле мотору силер болдуңар, тойдун көркүн ачкан силер болдуңар. Жашасын достор, кип кип азаматсыңар! Келгиле, кимден баштайбыз? Кел, бир тууган. Барыңарга келгениңерге чоң рахмат. Бүгүнкү күн кадимкидей күн эмес. Бүгүнкү күн эки жаш бала көрүшүп, дальше больше деп, өсөбүз деп, чоңойлу деп, взрослый жизнь га кирип атышат. Мындайынча кыскача айтканда, Баяман, Айзат, желаю вам удачи, здоровья и, самое главное, брат, колуңар үзүлбөсүн. Я знаю тебя, брат, так что давай дальше больше. Саламатсыздарбы, кутман кечиңиздер менен, улуу урматтуу коноктор! Биринчисинен, кааларыбыз ушу дос балдардын атынан чоң апа, Азат байке, той кут болсун. Биякта куда кудагыйларга кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Эң биринчисинен айткыбыз келгени, ар бир адамдын жашоосунда үй бүлө куруш бул аябай жоопкерчиликтүү кадам. Анан ошого байланыштуу биз биякта дос балдардын атынан кааларыбыз, ушу Баяман менен Айзат эң бактылуу, бекем, ыймандуу үй бүлөлөрдөн болсун. Ушу Алла Таалам эки дүйнө болгон жакшылыктардын баарын берсин. Буюрса, ушул бул жакта айтылган баардык каалоо тилектердин баарына кошулабыз. Чоң рахмат барыңыздарга. Так. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Баарыңыздарга келгенге тазим. Чын. Баяман досум, Айзат аяшым. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, өмүрүктө, түбөлүктө бактылуу бирге болгула. Жана ылдыйкы жактар айткандай, колуңар сваркалагандай болуп кармалышсын. Честно. Брат, чын ийгилик. Жана жакшылыктар алдыда колдой берсин, болгону жумуштардан, ийгиликтен, эң башкысы ден соолук. Мен аяшпам, мен өзүм энемдей көрөм. Дилбар апа, тоюңар кут болсун. Эң жакшылыктардын баары болсун. Башка келиндерден көрө албаган жакшылыктын баарын көрө турган ушу Айзат аяшымдан болсун. Апа, мен сизди сыйлайм. Ушундай жигитти, мен досумду тарбиялаган ыраазымын. Чын. Азат ата, Азат аке. Баяманга эч жамандык, кайгы болбогула. Биз ар дайым жанында. Чын. Эң мыкты баланы колдодуңар. Буюрса, баары болот. Баяман досум, бактылуу болгула. Эң башкысы, сизге тазим, ушундай берип койгонуңар. Рахмат. Чоң рахмат. Бул жерде, ооба, Баямандын Оштон келген, анан Казакстандан келген досторунан. Келе, жигиттер, экөөбүз сүйлөп берели. Келиңиз. Уважаемый Баяман, Айзат, уважаемые гости, позвольте мне сказать, пожалуйста, тост на русском языке. Я еще не овладел в совершенстве кыргызским языком, поэтому, я думаю, мне будет простительно. С Баяманом мы познакомились по работе, и я хочу сказать то, что Баяман это человек, который у меня ассоциируется со словом «надежность», со словом «мужчина» и со словом «доверие». Вот. Я хочу сказать большое спасибо в первую очередь родителям Баямана, вам большой чоң рахмат, ага. Ага, это у нас как, ну, вы, наверное, знаете, да, это как старший брат, это как обращение как байке. Спасибо вам большое, что вы организовали такой прекрасный праздник. Я на самом деле впервые нахожусь на кыргызском мероприятии, на кыргызской свадьбе, то вот. И мне очень приятно, на самом деле, с вами познакомиться. Баяман, Айзат, вам большое спасибо за то, что позволили присутствовать и быть свидетелем такого торжественного мероприятия. Баяман, я в тебе ни капельки не сомневаюсь. И я даже в какой-то степени для меня, как не для женатого человека, ты выступаешь для меня большим примером то, как нужно двигаться в жизни, то, каким нужно быть мужчиной именно. Я очень вдохновляюсь тобой, очень горжусь тобой, что ты являешься таким преданным, дисциплинированным спортсменом. И я думаю, это большая заслуга родителей, старших братьев, старших сестер за то, каким Баяман сегодня является на сегодняшний день. Баяман, что я хочу сказать? Самое главное, не подводи надежды, в первую очередь, родителей невесты, потому что они как-никак отдают свое самое драгоценное, что у них есть, в другую семью. И я хочу, Айзат, вам пожелать, чтобы вы ни в коем случае не подвели сторону Баямана, в первую очередь его маму, его старших братьев и сестер. Я уверен, этот союз будет большим-большим примером для многих из нас и в первую очередь для меня. Я вам желаю только крепкого здоровья, крепкого союза. Я хочу, чтобы ваши будущие дети только радовали вас. И хочу, чтобы в дальнейшем ваши будущие дети в какой-то степени стали менторами, учителями, лидерами. И в первую очередь для моих детей в том числе. Спасибо большое. Благодарю за праздник. Спасибо. Эми бул жерде Айзаттын бир туугандарынан бирөө сүйлөп берели. Ким? Келе кой. Поздравления. Дорогие молодожены, эта песня посвящается вам. Будьте здоровы, любите друг друга. Вы теперь вместе, супруг и супруга. В путь этот дальний, смелее идите. Дом свой храните и деток родите. Дружно живите до старости вместе. Лет этак 100, а быть может, все 200. Азаматсың, карындашым. Курбу кыздардан бирөөбүз. Баяман, Айзат, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула. Баяман, сиз Айзатты тааныгандан эч качан адашпаптырсыз, анткени биз Айзат менен школду чогуу аяктадык, 11 жыл чогуу окудук. Аябай акылдуу, ыймандуу, сабырдуу кыздардан. Жана дагы Оштон келе албай калган подружкалардын атынан салам жолдойм, бактылуу болгула. Ынтымагыңыздар ыдырабасын, ортоңуздардан эч убакта шайтан араба өтпөсүн, ар дайым бирге болуңуздар, достугуңуздар үзүлбөсүн. Эми жакын туруп, кайрадан эле сүрөткө түшөбүз. Келгиле, жигиттер, кана тартыңыздар. Досум, жаным адал менин досум, тагдырда табам дедим досум, арналсын жүрөк ырларым сага менин досум, жүрөккө жагасың ай досум, бир үйдүн баласындай досум, сыйлашып өтөлүчү биз дал ушундай. Өлчөнгөн өмүр деди бул жалгандарда, кошот го деди биздей досту пайгамбар да. Сен аман бол, сен аман бол, жанымдан ажырабай жүр, менин досум. Ал эми, кымбаттуу меймандар, баардыгыңыздардын көңүлүңүздөр көгүлтүр экранда болсун. Азыр эки жаштын махабат баянынан үзүндү бар экен сиздер үчүн, love story жана ошондой эле экспресс видео. Кеттик. I've been on a long road with the devil right beside me. Rising with the morning sun. It's a hunger that drives me. Oh Lord, set my soul, take my pain and turn it into gold. 'Cause all I know, all I know, all I know is champion. I can take a beating, I'll rise again. Running through the jungle until the end. I can live forever, I'll rise again. Keep rising up, I'm champion. I can take a beating, I'll rise again. Running through the jungle until the end. I can live forever, I'll rise again. Keep rising up, I'm every time I'm knocked down, it's the struggle that reminds me. So heaven don't feel me now. Put the wings upon my feet. Oh Lord, set my soul, take my pain and turn it into gold. 'Cause all I know, all I know, all I know is champion. I can take a beating, I'll rise again. Running through the jungle until Чоң рахмат. Ардактуу туугандар, сааттын жебесин карасак, 12ден ашыптыр. Мен оң тарап менен сол тарапты карасам, кээ бир жерде операция ы пакети башталып, кээ бир жерде бүтүп калыптыр. Мен сахнага чакырамын той ээлери, келиңиздер бул жака. Дилбара апам баштаган Азат ага, жалпы уялаш бир туугандары, келиңиздер. Урматтуу туугандар, кулактандыруу: сыртта 07007 Тойота үлгүсүндөгү автоунаа тоскоолдук жаратып жатыр жана Honda 7662 гос номери кимдики болсо, алып коюңуздарды суранабыз. Келиңиздер. Бизге кандай бул заман жыргалай. Биринчи микрофонду мен бир туугандарга сунамын. Соңунда апабыз той жакшылыгыбызды ыраазычылык сөзү менен жыйынтыктап берет. Бир туугандар, кимден баштайбыз? Улуулап, иреттеп кете берели. Кеттик. Ооба, мына жезделерибизден баштайбыз. Неожиданно болуп кетти да кичине биягычы. Ассалам алейкум, урматтуу агайын туугандар. Чоң рахмат келип биздин сыйыбызды көрүп, ушу мен бир тууган кайнимди куттуктап келгениңиздерге чоң рахмат. Үй бүлөмдүн атынан, өзүмдүн атынан рахмат айтам. Эки жашка эмне дейбиз, апа? Биринчиден, апама, апа, сизге чоң рахмат. Мен сыймыктанам ушундай апам барына. Апама Кудай тоодой эле күч бериптир негизи, ушунча баланы бизге чыдап, бизди ушундай балакатка жеткирген. Мен келинчегимди, ушу кайнилеримди абдан бир туугандай эле, өзүм бир туугандай инимдей эле көрөм буларды. Ансандай Баяман келгенде, мен бизге үйлөнгөндө Баяман кичинекей эле болчу да. Бул убакыттын өткөн экен да, оказывается. Уже үйлөнүп, буюрса, өзүнчө түтүн булап, түндүк көтөрүп атканда. Мына, Баяман, Айзат, өмүрүңөр узун болсун, кармашкан колуңар үзүлбөй, бакыты талай, дайыма бекем ден соолук, эч качан жүзүңөрдөн күлкү кетпесин. Алдыга, только алдыга жылыш керек. Ошо калган келинчегим да. Баяш, Айзат, бүгүнкү үйлөнүү үлпөтүңөр кут болсун, алтыным. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, үй бүлөлүк бакыт. Мы тебя очень любим, гордимся в первую очередь. Ошол мама, папамдын ордун ата да, апа да болуп, биздин маңдайыбызда жүрө бериңиз, мам. Азат, сага чоң ыраазычылык. Биз абдан сыймыктанабыз, ушундай бир туугандарыбыз, ушундай семьябыз. Ошондой, анан баарыңыздарга чоң ыраазычылык, келип сыйыбызды көрүп кетип атканыңыздарга. Сиздердин да үйүңүздөрдө ушундай жакшылыктар боло берсин. Биз болсо ошого күбө болуп жүрөлү. Ошо аман болуңуздар баарыңыздар. Баяман, Айзат, алтындарым, бүгүнкү үйлөнүү тоюңар кут болсун, бактылуу үй бүлөлөрдөн болгула. Ушул биздин маңдайыбызда аман эсен жүрө бергиле. Силер менен сыймыктанабыз. Силердин жаңыдан түптөлүп келаткан үй бүлөңөргө ырыскы, береке, кут. Толкунданып атам. Ошо мына, мама, сизди биз чексиз сүйөбүз, сизге болгон сый урматыбыз чексиз. Ошо баардыгыңыздарга рахмат келип бергениңиздерге. Баяман, Айзат, алтындарым, дагы бир жолу кармашкан колуңар куттуу болсун. Улуу урматтуу жамаат, бул тойдо көпчүлүк, кемчилик кетсе, кечирим сурайбыз. Жакшы келип, шаңдуу отуруп бергениңиздерге Аллах ыраазы болсун. Алла Таалам баарыңыздарга эки дүйнөнүн бактысын берсин. Үй бүлөңүздөрдү, небере балдарыңыздарды, деги эле бир баарыңыздарды Алла Таалам асмандан, жерден келген апаат, бөөдө, кырсык, балядан сактасын, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Баяман, Айзат, силерден бир эле сураныч: ата эненин ыраазычылыгында Аллахтын ыраазычылыгы бар дейт. Ааламды алты айлансам да, атамдын ордун толтура албайм, Баяман, бирок аганын ордун толук толтурганга мен ар дайым даярмын. Папам жок болсо да, агам бар деп бил. Мамамды жакшы карагыла, мамама болгон мамилеңер жакшы болсун. Айзат, жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң, кайра түшөт көзүңө дейт. Аллахтын амири менен, Кудай буюрса, балалуу болосуңар, кыздуу болосуңар, силер да кайнете, кайнане, кайната болосуңар, Кудай буюрса. Мамама кандай сый урмат көргөзсөк, деги эле бул Баяман менен Айзат жана бизге эмес, бул жерде ата энеси бар инсандардын баардыгына тиешелүү бул. Баарыбыз ата энеге кандай мамиле кылсак, Куранда айтат: «Всевышний Аллах скоро в расчете», — дейт, «он моментален», — дейт. Ал нерсе келет, 202-аятта, Бакара сүрөсүндө келет бул. Ошондуктан баарыбызга эле тиешелүү сөз бул. Ата энени жакшы карайлык. Ата эненин ыраазычылыгында Аллахтын ыраазычылыгы бар. Ата энени ыраазы кыла албаган бала, ал эч качан бактылуу болбойт. Бизден улуу муундар айткан: ата энеңди ыраазы кылбай туруп, көчүгүң жерге тийбеген хан болсоң да, бул ааламда бактысыз өтөсүң деген. Ошондуктан, алтындарым, мына бир туугандары турат. Атамдын ата журтум, тага журтум, кайын журтум турат. Мына эркектин үч журту болот дейт, Баяман. Аганын жакшысы ата болот, жезденин жакшысы ага болот дейт. Сен, Кудай буюрса, ушу Айзаттын үй бүлөсүнө жакшы жезде, жакшы ага болушуңа мен чын жүрөктөн тилектешмин. Бизге кандай мамиле кылсаң, Айзаттын бир туугандарына, кайын журтуңа да ошондой мамиле кыл. Себеп дегенде, урматташ керек, сыйлаш керек. Атанын уулу болуш бул өтө оор нерсе. Сен бир жерден кемчилик кетирсең, бул папама сөз тиет. Папам бизге эмне деген? Менин уулум болбогула, элдин уулу болгула деген. Атамдын сөзүн жерге таштабайсың, Баяман. Сага мен толук кепилдик берип айта алам. Жакшы, бактылуу үй бүлөлөрдөн болгула, эч нерседен кем болбогула, элден эмес, Алладан ырыскы эшиктүү болгула. 70 жылдыз биригип жарым айча боло албайт, жети жеңе биригип бир энече боло албайт дейт. Атабыз жок болсо да, мына атабыздын ордуна апабыз турат. Ушуга болушунча колдон келген жакшылыгыңарды кылып, батасын алып калгыла. Ошо, туугандар, сиздерге баарыңыздарга жамаат, рахмат келип бергениңиздерге. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун, эки дүйнөнүн бактысын берсин. Рахмат баарыңыздарга. Ооба, келиңиз. Байо, алтын иним, үйлөнүү тоюң куттуу болсун, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, бактылуу болгула. Жашоодо ысык болот, муздак болот, ошонун баарына чыдап, главное, примерный семьянин болгула. Ошо мамамды сыйлагыла. Мам, биздин бактыбызга сиз ден соолукта болуңуз, биз да аябай жакшы көрөбүз. Жок, рахмат. Эми келиндер. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, алыстан келген, жакындан келген коноктор, баардыгыңыздарга ыраазыбыз. Ушинтип келип, убактыңарды бөлүп отурганыңыздарга баарыңыздарга рахмат. Баяман, Айзат, силерге каалоорум: ынтымактуу болгула, эң биринчи бири бириңерди сыйлагыла, түшүнгүлө, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула. Ошо, анан эң негизгиси, ата энеңерди сыйлап, жакшы көрүп, урматтап жүргүлө. Ошо, эң негизгиси, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Любим вас. Урматтуу коноктор, келгенде чоң рахмат. Мы очень старались, чтобы всем все понравилось. Баяман, Айзат, мы вас очень любим. Силер бактылуу болгула. Силер бактылуу болсо, биз да бактылуубуз. Атам да көрүп атат, атам да бактылуу болот, ал да сүйүнөт. Главное, мамамды жакшылап карагыла, сыйлагыла. Мама — наша опора, поддержка, на ней все держится. Айзат биздин семья кошулду, аны сестренка эле катары эсептеп атабыз, анан келин эмес, сестренка эле. Любой помощь, все, что нужно, знаете, что вы можете к нам всегда обратиться. Колуна келсе, жардам беребиз всегда. Чоң рахмат. Любой проблемаңды чечебиз депти. Чоң рахмат, баракелде. Эми, урматтуу меймандар, туугандар, миңине чыдаган бирине чыдаңыздар. Мен кол таякчамды той ээси, ушул тойдун президенти, уулубуздун апасына сөз берем. Кол чаап коюңуздарчы. Урматтуу коноктор, Баяшка, алтыным, Айзат, бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун, эч нерседен кем болбогула, бар болгула, бактылуу болгула, кармашкан колуңар түбөлүккө үзүлбөсүн, балдарым, ынтымактуу болгула. Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, баарыңыздарга чоң рахмат. Алтындай убактыңыздарды бөлүп келдиңиздер, алыстан келдиңиздер, жакындан келдиңиздер. Эми аман эсен үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Тойдо ар кандай болот, кемчиликтер болсо, кечирип коюңуздар. Тоюбузга келип, мындай убактыңыздарды бөлүп отуруп, шаңдуу отурдуңуздар. Биз ыраазыбыз сиздерге. Сиздер да бизге ыраазы болуңуздар. Баарыңыздардын үйүңүздөрдө ушундай тойлор болсун. Биздин той сиздерге да жуксун. Ушул жерде отурган жоро жолдош, тууган, бир туугандар, баарыңыздардын үйүңүздөрдө тойлор боло берсин. Тойдо эле жолугушуп жүрө берейик. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Ооба, неберелерден келиңиз. Баяман аке, Айзат жеңе, хочу вас поздравить с этим значимым днем для вас. Пускай таких моментов в вашей совместной жизни всегда будет очень много. Будьте счастливы. Хочу пожелать вам также безграничной любви, бесконечного счастья, взаимопонимания, взаимоуважения. Крепко держась за руки, проходите все невзгоды. Надеюсь, вы добьетесь всех поставленных целей. Желаю вам здоровья. Я вас очень сильно люблю. Урматтуу туугандар, жана сиздер ырдап, бийлеп, жыргап жатканда Азат агам мага кеп айтат: «Иним, сен күнүгө тойдо жүргөн жарансың, айтчы, бүгүнкү биздин тоюбуз кандай өтүп атат?» — дейт. Анан мен айттым: «Аке, мен билбейм, келиңиз, аягында чогуу көрөлү», — дедим. Болгонун болгондой көрсөтөлүчү, туугандар. Той кандай болду? Той жактыбы? Мынакей, эл ыраазы, демек биз ыраазы. Эртеден бери силерге кызматын кылган, чайын ташыган, нанын ташыган тойкананын уул кыздарына, камера тарткан жигиттерге, менин ассистентиме, музыкантыма кол чаап койсоңуздар болот. Жана ушул тойдун алып баруучусу, менин атым Кубаныч, фамилиям Баркалбасов. Мен Ысык Көлдүн кулуну болом, мына Бишкек шаарынын тургуну болом. Ушундай жакшылыктарда кызматтамын. Силер көп болдуңар, мен жалгыз болдум. Кимди ырдатпай койгон болсом, кимди бийлетпей койгон болсом, кимге туура эмес сүйлөп алган болсом, кимге тост, каалоо, тилек бербей койгон болсом, башымды ийип, таазим кылып кечирим сураймын, туугандар. Жаманы болсо жашырыңыздар, жакшысы болсо ашырыңыздар. Эгер оор болбосо, мен да бирөөнүн баласымын, мага да кол чаап коюңуздар. Беш кол тең эмес дейт. Келген меймандардын арасынан бирөөнө же экөөнө менин кызматым жакпай калышы мүмкүн. Мен ошол инсандарга айтып коеюн: ушул үй бүлөдөй болуп жыргап, той берип, анан ошол күнгө тамада таппай, баардыгы занят болуп, именно мага күнүңөр түшүп калсын, амин. Мени ким жактырбай калган болсо, каалоо тилек айтпай калдым деп аткан агаларымдын тоюн алып барып калайын. Урматтуу меймандар, туугандар. Эми уруксаат бериңиздер, дасторконго бата сурайбыз. Омин. Мен бата бергенге жашмын, бөдөнөнү сойсо да касапты сойсун дейт. Төрдөн орун алган биздин чоң энебиз Жаңыл апабыз батасын берип койсун. Жаңыл апа, омин. Омин, айланайын. Дилбар, Азат, кичике болоюн, экинчи жолу кайталап айтып атам. Тоюңар куттуу болсун, ак жол той болсун. Ар дайым кут алып келген тойлордон болсун. Өзүңөр аман болгула, ден соолук берсин. Дилбар, секет болоюн, өзүңө ден соолук берип, бир жагынан ата болуп атасың, бир жагынан апа болуп турсуң. Ушул өзүңө кут болсун. Балдардын ырахатын көр. Төлөгөндүн милдетин аткарып, кыздар, балдарды ордуна орноштуруп, баары өз үй бүлө болуп отурат. Ар бири ушундай ушул жерге келген жегжааттар, куда кудагайлар ар бири ушундай конуштарына бала бакырасын, кыз ыркынын кондуруп, жакшынакай үй бүлөлөрдөн болсун. Баарына тилектешмин, жакшылык тилейм, айланайын. Келгениңерге рахмат. Балдарың узун өмүр болсун. Ушул жерде отуруп тилек кылгандарым, тилектерим баары балдарыма кабыл болсун, айланайын. Менин да тилегеним ошо, баардык болгон жакшылыгы балдарыма жуксун, неберелериме жуксун. Ошолордун досторунун, классташтарынан, агайын туугандарынын, бир туугандарынын айткан сөздөрү ушуларга тилек болуп жуксун, айланайын. Омин, башка айтарым жок. Жакшылык, келгендерге рахмат, айланайын. Ар бир жакшылык ар бир үй бүлөңөргө кабыл болсун. Омин, омин. Урматтуу туугандар, той бүттү, эми кеткиле. Тамаша, тамаша. Мен сиздерди сүйөм, иштешкениме кубанычтамын. Жолуккан жерибиз ар дайым той болсун, туугандар. Жашасын Кыргыз Республикасы! Мен сиздерди сүйөм.